Менин атым Гүлнар, өзүм 54 жаштамын. Бул Элефосимди 15-декабрдан баштап алып ичип атабыз. Кызым Эрмек, бул 20 жашта. Ушул 20 жылдан бери ушундай акыбалда. Бул колу тырышып турчу эле, колдору жазылып, жакшы болуп калды. Элефосимдин касиети күчтүү экен. Кудай буюрса, кызымды ушунун жардамы менен бастырганга сиздердин көмөгүңүздөр менен. Диагнозу кандай болчу? Диагнозу ДЦП. ДЦП. Диагнозу ДЦП. Кандай результаттар болду, ушуну айтып кетесизби? Биринчи результаты: кызым көңүлү ачылып, аппетити ачылып, чоңго жакшы бара алчу эмес эле, чоңго барып калды. Мурда бир жумада бир эптеп барса, азыр через день эле туалетке по большому барып атат. Ошонусу олжо болду. Кудай буюрса, мындан ары дагы. Сүйлөө жагы кандай болду? Сүйлөө жагы, Элефосимди ичкенден бери сүйлөп атат кызым. Буга чейин сүйлөбөчү э? Буга чейин бирдемелерди айтмыш этчү, бирок түшүнчү эмеспиз. Анан ушул Элефосимди ичкенден бери көңүлү ачылып, монтип жүзүнө күлкү пайда болуп, Элефосимдин жардамы менен ушинтип күлүп калды кызым. Кудай буюрса, алып ичкиле, мунун эмеси жакшы экен, диагноздору дагы эле алып ичебиз буюрса. Чоң рахмат, эже. Чоң рахмат сиздерге дагы.